Саламатсыңарбы, урматтуу 11-нчи класстын окуучулары. Кыргыз тили сабагынан бүгүн биз силер менен баяндама жазабыз. Ошондуктан дептер, ручкаңарды даярдагыла. Сабагыбызда сүрөткө карап, аны анализдөөгө үйрөнөбүз. Ой-пикирибизди ыраттуу, сабаттуу жазууга үйрөнөбүз. Ошондой эле сүрөттөгү идеяны турмушта канчалык маанилүү экендигин түшүнүүгө аракет кылабыз. Изложение демек балдар, бул баяндама. Окуган текстиңердин же болбосо көргөн сүрөтүңөрдүн же көргөн фильмиңердин негизинде ошонун ошодогу окуяны, ошодогу мазмунду өзүңөрдүн сөзүңөр менен кайрадан жазуу болуп саналат. Сүрөт менен иштөөдө биз ушул суроолорго жооп табышыбыз керек экен. Биринчи сүрөттүн автору ким? Ал кандай ойду бергиси келген? Каармандар кимдер? Алар эмне кылып жатышат? Каармандардын маанай кандай? Сүрөтчү чыгармадагы адамдардын образын реалдуу бере алганбы? Арткы фондо эмнелер сүрөттөлөт? Сага бул сүрөт эмнелерди элестетет? Демек силер кандай гана сүрөт менен иштөөдө жазма иш жазсаңар, ушул суроолордун суроолорго жооп боло тургандай изложение баяндама жазышыңар керек экен. Мен силерге тандап алган сүрөт мына ушул. Силер ушул сүрөттүн негизинде баяндама жазасыңар. Бул сүрөттүн автору Фёдор Стукошин. Уздар деп аталат сүрөттүн аталышы. Уздар. Силерге бул сөз тааныш эмес болушу мүмкүн. Уз дегени балдар ушундай жумшак кездемелерден кандайдыр бир кол өнөрчүлүктүн негизинде ушундай кооз буюмдарды жаратуу. Буларга оймочулук, чеберчилик, тикмечилик кириши мүмкүн. Булар ушул элдик көркөм кол өнөрчүлүктү өнүктүргөн аялдар. Бул аялдардын иши токуу, тигүү сыяктуу иштерди аткарышат. Кийиз тигүү, мисалы үчүн мына карагыла ушул иштердин бардыгы уздардын колунан чыккан. Уз дегенде балдар бул жекелик санда, ал эми уздар болгондо бул көптүк санда болот. Множественное числода. Булар бул жерде көп уз тургандыгы үчүн уздар деп аталган. А бул жерде бир уз чебер өзү эле отурат. Уз деген сөзгө чебер деген сөзү синоним катары алсак дагы болот. Демек бул силер көрүп тургандар шырдак. Булар койдун жүнүнөн жасалган кол өнөрчүлүктүн бир түрү болуп саналат. Ошондой эле мындай кийизден түрдүү буюмдарды жасоо дагы ушул уздардын ичине кирет. Баштыкчаларды жасоо, төшөк тигүү, таар тигүү, муну силер көрүп турган боз үйдүн бүт жасалгасын ушул уздар тигет. Муну оймо чимелерин, сыртындагы үзүк жабууларын, боолорун, анын астына салынган мындай төшөк, төшөнчү, кийиздердин бардыгын ушул уздар жасайт. Эми силер балдар, бул тапшырмаларды аткарышыңар керек. Биринчи сүрөткө, мына ушул сүрөткө гана карайсыңар силер балдар. Ушул сүрөттү карап, мен азыр бере турган суроолорго жооп жазышыңар керек. Текстиңердин көлөмү эске алып койгула, биринчиден 15-20 сүйлөмдөн турушу керек балдар. Сүрөттүн автору ким? Ал сүрөттү эмне максат менен тарткан? Бул сүрөттө эмне чагылдырылган? Алар кайсы жерде турушат? Каармандар кимдер? Аларды сен эмне менен ассоциациялайт элең? Алар эмне кылып жатышат? Маанайлары кандай? Сүрөтчү чыгармадагы адамдардын образын реалдуу бере алганбы? Чыныгы турмуштан алынганбы же болбосо жасалмабы? Сүрөттүн арткы фонунда эмнелерди көрүп турасың? Бул сүрөт сага эмнелерди элестетти? Демек балдар, ушул суроолорго силер жооп жазышыңар керек, жооп табышыңар керек. Ошол Фёдор Стукошиндин сүрөтүнө тарткан картинасына гана карап. Тапшырмаларды аткарып, өз мугалимдериңерге бүгүндөн кечикпей жөнөткүлө балдар.